Өткөндө көмүрдү көбүрөөк эле алып коелу десе, болбойсуң. Дагы кымбаттап кетиптир. Көмүр деген абаны булгайт. Абаны булгайт деп эмне, тоңуп калалыбы? Эми көмүрдөн башка нерсе менен деле үйдү жылытса болот. Светти айткандасыңбы? Өткөн жылы өчүп, күйүп атып араң чыктык го кыштан. Светти айткан жокмун. Эмне, газды айтып атасыңбы? Ой, газ бизге келе элек. Күн аркылуу жылытуучу батареяны айтып атам. Эй! Ал кандай кымбат экенин билесиңби сен? Смарт Курулуштан сонун акция. Эгерде сиз ушул айдын аягына чейин Смарт Курулуштан үй курдурсаңыз, анда күн аркылуу жылытуучу системаны бекер орнотуп берет. Каякта эле карап сүйлөп атасың, эй? Жөн турчу. Шашылыңыздар. Бирок жакшы экен, э?